Кийин анын баардыгын көтөрүп, мына андай эле болуп атат да. Любойго чыга берем. Айланып кетейин, кимге чыгасың? Чык, жайнамаздын үстүгө чык. Рингке чыгам, бойго чыгам, эркек болуш керек. Эркек болсоң, чык, жайнамаздын үстүгө чык. Канча саат тура аласың жайнамаздын үстүндө? Жаның чыгып атат го, а? Пайгамбарыбыз чыныгы эркек эле. Намазга тургандыктан буттары шишип кетет эле. Намазга тургандыктан таң атып кетет эле. Ана эркек. Чыкчы жайнамаз. Салынып турганга чыга албайсың, анан эркек болуш керек депчи. Пайгамбарыбыз ошону айтат, кимге ибадатка сабыр кыла турган дене берилсе, бул дүйнө акыреттин бактылуулугу берилиптир. Эркек болуш керек. Макул, ишендим, эркек экенсиң. Кечинде жатканда эмнени жаап жатып атасың? Жүр кан төшөк, э? Багымдат болду, азан айтты дегенде ошону бүктөп ыргытып берчи ошону. О, эшиктин алдынан жеңем көтөрүп келсин, а биздин эркек ойгонду, арыстан ойгонду десин, э? Багымдат болду, таң атты десе, бүрүшүп катымдан беш бетер болуп жатасың го астыда. Таң аттыбы деп коюп. Анан каякта сен эркексиң? Кантип эркекмин дейсиң, урматтуу? Ошондуктан кайта кайта эле күзгүгө барып эле бурчуңду көтөрө, түсүңдү да карачы бер.